Жаңы кошулган телекөрүүчүлөр болсо, экранга көңүл буруп коюңуздар, биздин даректерибизди жазып алыңыздар. Биздин оюндар уланта берилмекчи. Кышкы дем алыш күндөрү дагы. Демек, Ош шаар, Ленин көчөсү, 330, Билерман Ордого деп суроо жөнөтүңүздөр. Инстаграмда билерман_ордо деген баракчабыз бар, мына ушуга жөнөтүңүздөр астыңкы сызыкча. Жана Фейсбукта дагы Билерман Ордо деген баракчабыз бар. Сабира Арынова Балыкчы шаарынан силерге каршы суроо берет. Урматтуу билермандар, фото, суроо. Караңыздар, ушул сыяктуу бир нече китептер бар. Мына мен дагы бирөөнү көрсөтөйүн. Ушундай эле да китеп, бирок ордосу оюлган. Бир көрүп турасыздар, бул бир жарнама иретинде чыгарылган сүрөт. Китептердин мындай өзгөчө бир көрүнүшү. Эми бул коомдук, социалдык жарнамада кандай ой айтылып жаткандыгын сиздер таап бериңиздер. Кетти минута. Бул баягы ауди эли неме да. Бул жерде могу диск, CD диск турат, CD диск турат. Электрондук китеп деген түшөт. Аудио китеп, аудио китеп. Электрон эмес, бул аудио китеп. Эмне дегенде, бул диск. Аудио китеп технологияга өтүп атат деген социальный бир проблема. Жок, бул жерде мындай да. Ичине аудиого түшүрүп атат ал бир. Китепти аудиого түшүрүп эме кыл. Ооба, китепти аудиого же болбосо электрондук. Ооба, мына карасаң, бул CD диск турат, CD диск турат. Аудиого түшүрүү, мындайча айтканда. Жок, бул социальный бир нерсе деп атпайбы? Социалдык эме, ооба. Элдер технологиялашып атат. Ооба, аны да токтоп айта турган болсок, бул аудио китептерге өтүү мезгили келди, ооба. Кеттик башка жака. Дагы кандай варианттар бар? Барактардын кыйылуусу же андай мындай нерсе. Жок. Аябай болуп эринип атат, кабыл албай койду эми, анда эмес. Жок. Турат бул жактачы. Аудио китептерге басым Именно жасаш керек. китептин PDF форматында, электрон. PDF. Бул социальный бир реклама экен да. Жеңилирээк. Социалдык реклама бул. Бумажный варианттан электронный вариантка өтүү. Ооба, электрон. Тактап айткан болсок, бул CD болуп турат. Ошону кошо айтыш керек: CD, аудио китептер, аудио китептер. Билл Гейтстин ошого окшогон. Китептеги Эми эгер дарактар кыйылуу десеңер, анда PDF. Чыгармаларды кинолоштуруу эмеспи? Дагы. Жок, ошону неме десек дагы болот. То есть бирөөсү Game of Thrones экен, экинчиси Ошондо- Гарри Поттер экен да. Все равно Кинолоштуруу, аудио, технология, бирок жок, ордон алайлы. Жок, ордуду. Ордун алыштын кереги жок. Сагын мырза, ким жооп берет? Сагын мырза. Урматтуу алып баруучу, команда талкуу жакшы болгон. Эми чечүүчү раунд болгон үчүн биз, Билерман клубу, жамаатка, ордого таянабыз. Ордодон жардам аласыздарбы? Ордодон жардам алган аракет кылабыз. Урматтуу Ордо, 20 секундда кетти. Китепти кино эмеспи? Видеого эмеге айландырганда Ооба. китепте көп бөлүгү калып кетет. Фильм көрбөй эле китеп окуган. Мен көргөм да. Ооба, ошо китепти киного айлантыруу же болбосо. Баягы китепте көп Реклама, бул реклама, мен бул Китепти алмаштырып. Мисалы. Китепти кино менен алмаштырбайлы. Кинону көрсөң, ушунча маалымат ала албайсың. Дагы. Кээ бир кадрлар, кээ бир кадрлар. Негизи ой ошол эле болчу, ошол эле ой. Жок, ошону тактап алышыбыз керек да. Просто. Ордо, жардам токтотобуз. Сагынбек, ким жооп берет? Урматтуу алып баруучу, Насирдин Акун жооп берет. Насирдин. Бул жерде максат китептен, чыгармадан кино жаратып атканда китептеги толук маалыматтар өтпөй калат деген мааниде, ошондуктан китеп окууга чакырган. Социалдык Бул максат пикир китеп окуу, ооба. Түшүнүктүү. Бул пикир Ордодон түштүбү же командада бар беле? Бизде Ордодон бышыктадык, өзү эмеде, командада дагы бар болчу. Себеби Ордодон алган себеби Бышыктоо болду. Туура эмес жооп берип калсак, жардамды ала албай калмакпыз. Жардам эмес, оюн бүтүп калышы мүмкүн эле. Оюн бүтүп калышы мүмкүн. Жооп? Жардам ала албайбыз. Туура, 5-2. Бул жерде китеп киного айланганда анын көп бөлүгү баары бир китепте калып кетет деген маани турат.